Zarıl bolbosu üyden çıkpay oltuğunuz ilde yaşarı barat at baldardı sakto zarıldığı güçede uçurday bir jaşka çeyinki 12 nariste bul oru menen alpırışıp jatat jalpı baldar arasında 147 boldu. Bul baldardın basımdosu atenler tarafından juktur alışkan. Поэтому есть случаи, к сожалению, у детей 12 случаев. Это мы должны здесь строго, значит, усилить контроль по поводу распространения среди всей популяции. В том числе, в первую очередь, значит, среди подрастающего поколения, среди детей. Жаш курагы боюнча COVID-19 илдетин 15 жашка чейинки 147 бала, анын ичинен 1 жашка чейинки 12 ымыркай, 16 жаштан 19 жашка чейин 28 өспүрүм, 20 жаштан 35 жашка чейин 341 жаран, 35 жаштан 55 жашка чейин 351 жаран, 55 жаштан жогору 193 жаран жуктурган. Bugün dağı 6 medisina kızmatkerinden anıqtaldı. Hanım biri Oş şaarındağı töretüyünün kızmatkeri boldu. 5-ö Bişkek şaarınan uşu menen COVID-19'u juktürüp alğan darigerlerden sanı 247 boldu. 192'si ayıgıp çıkkan. Bişkek şaarında 14 uçur. Çüy oblasında 2 uçur. Oş şaarında 1 uçur. Jalabat oblasında 4 uçur. Jana Sol İletski, Rossiyskiy Federasiyadan kelgen jarandarıbızdan 2 uçur. Ооруканада жаткырылгандардын абалы 320 адам бейтап бүгүнкү күндө ооруканада жатат. Алардын 7-өсү оор абалда, 5-ө жандандыруу бөлүмүндө. Каза болгондор 12. Айрым ооруканалар кош бойлуу аялдарды жана башка оору менен кайрылган жарандарды кабыл албай коюшууда. Анда Бишкек шаарындагы төрөтүйгө кайрылган кош бойлуу энени дарыгерлер кабыл албай койгон. Алгач 4-үнчү төрөтүйгө, андан соң 1-үнчү төрөтүйүнө барган. Натыйжада эненин ичинде бала чарчап калган. Жарандын каттоосу Аксы районунда болгондуктан шаардагы төрөтүйлөрү караган эмес. 6 баштан 6 карантин экен. А. Адат чыккан. Daha kaç akıllı? 3 kadar var mı? Biz ki arayızın adı kayra tırp kadını tırp dal boydu. Geçimde daha kişinin kinalını skor çakıp tırp dedi var. Eki de. Eki geç en aşırıda oturduk al boydu tırpın çıradım. Niye şunu takılırdı? Biz ki arayızın karayızın adı deydi de. Şimdi sürogu çoğun deydi mi? Anan takım ettiğim yok deydi. Türet boldu. Hem tileke karşı çinele sol ımırkay al tiri yemes eken. Өлүк ымыркай чыкты, бирок бүгүнкү күндө ошол жарандын абалы жакшы эле. Буга чейин 3 баласы бар экен, бул 4-үнчү төрөт экен. Аз эрте менен мен байланышып, ал боюнча, бирок бул боюнча кайерде, кайсы жерде кетилген кемчиликтер боюнча биз иликтеп, ал боюнча тийиштүү чараларды алабыз. Alemi Oşobostu Orkanası bugünden tarta beytaptardı kaul alıp başladı. Bugün jalpı ülke boyunca 38 jarandan virus tavıldı. Alardın içinin en köp sanda kattılgan Nardın oblusundan 15 kişi boldu. Buğa çeyin oblustuk türetüyünde 6 kızmatker ornu juhtırı alğan. Alar darlanuğa çıkkandan son baylanışta bolğundurdağı observasiya alıngan. Uçurda oblusta dargeler ildetmenin gürüşüge jetişpey jatat. Andıktan ıhtiyarşı dargeler bugün Bişkek şaarından çıkıp getişti. Менимче бул туура эмес, биз ачык эле айтып атабыз. Бул жерде эч кандай жашыра турган эчтеке жок. Канча медициналык кызматкер бүгүнкү күндө тастыкталган болсо, же аларда ушундай оору боло турган болсо, аларды ачык айтып атабыз. Бүгүнкү күндө мына азыр мен аягында айтып кеттим, 15 учур боюнча дагы эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн негизинде анан кийин кошумча маалымат айтабыз. Өлкө боюнча орну 1082 адам жугузуп алган 12'si кайтыш болду. 735'i айыгып чыкты. Орнунун коркунучуна байланыштуу Кыргызстандын айрым аймактарында өзгөчө абал киргизилип карантин жарыяланган. Катаал эреже 11 майда алынып өзгөчө кырдаал режими уланууда. Орнун жайылуусу басаңдай элек, андыктан эрежени так сактап үйдөн чыкпоону эскертебиз. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7-канал, Ош.